Ушул машинаны арендага алдым. Эртең Сарасотага 3 сааттык шаарга барыш үчүн нормальный экен. Канчанчы жылкы машина экенин билбейм. Навигациясы жок экен. Эртең телефонду моженге коюп коюп туруп айдайм го, башка айла жок. Же бул жерге коюп туруп айдайм. Жапжаңы машина экен, азыр билем эмне машина экенин. Америкада мына момундай деле машина айдашат, көрдүңөрбү? Чагылган, терезеси жок. Машина жаман эмес экен, жакшы экен. Альхамдулилля, ушул мен Америкадан кандай машина арендага алып айдабасам дагы, ушундай жакшы машиналарга тушугам да. Жапжаңы сонун жүргөн, жапжаңы сонун экен. В общем, техника меня любит дегендей да. Өзүмдүн дагы мурунтан айдаган машиналарым да баары жакшы болгон. Мен талаада калтырган эмес машиналарды, өзүм жакшы карайм. Технику я люблю. Баягы кичинекейимен машинада чоңойгом да. Жакшы, эми аман эсен эртең 3 саат Сарасотага жүрүп берсе, альхамдулилля, жакшы болот. Түз аэропортко жетип алайын. Бул аэропортто жок экен да, эми баягы мурун алынып калган да билет тиякта жашап атканда Кыргызстанга. Ошол маршрут менен эле кете бериш керек, башка айла жок. Мындай компактный машина экен, компактный, аябай жакшы. И цвет хороший такой, жапжаңы. Жылын деле караган жокмун. Мындай компактный машина экен. Меникинен кичинерээк, конечно. Моягы кандай ачылат болду экен? Кайсы жагынан ачылат бул? Батат, нормально. Бияк кенен экен. Так, жаап туруп кирели эми, болду. Туура эмес кичине парковать этип койдум, но ничего, эменин ичиндемин зато, линиянын эмелерин алып келейин эми. Ай. Чемодандарымды. I don't care about the consequence. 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 Ассаламу алейкум, келдим. 3 саат жүрө турган жолду 2 саатта бастым. 90-95 миль час. Километр менен кандай болот? 130 километр час боло кандай болот? Иши кылып катуу айдап келдим, чын айтам, корктум самолетума кечикпейин деп. В общем, толтура убакыт бар. Бензинин куйдум. Негизи эмеге арендага алган машинанын толтура эмеси менен аласың да, багы мененчи. Анан азыр 20 долларга куйдум, альхамдулилла. Негизи бул аренда маган 65 долларга турду, 45 доллардай бир күнгө. Анан эме, страховкасы бир 18 доллар го, плюс еще эме алып койду да. Депозит 400 доллар менин эмемен, карточкаман. Бирок аны машинаны эме тапшырып бергенде азыр эмне эле фирманын аты, Аломо кайра мага берет. В общем, ушундай, туугандар, алхамдулилла. Бирок чала уктагам аябай бир ал жагынан. Эми эмне кыласыз, айла жок. Жолдошум алып келе албайт, өз жумушу бар, мага ишенет. Мындан дагы чоң узак дистанцияларда жүргөнбүз да. Эми Американы жакшы эле кыдырдык, мага ишенди го. Анан муздак желди, кондиционерди аябай эметип койдум. Анан жолду карай Фатиха сүрөсүн окуп келдим, салаваттарды айттым, иши кылып. Анан музыканы катуу кыйкыртып койдум, уктабай мындай эме энергичный келейин деп. Азыр бир жерге токтойм, чемодандарга дагы бир нерсе салыш керек. Анан уже аэропортко машинаны алып баралы. Мына бул жерге машиналарды алып келиш керек дейт. Эти киши азыр бизден кабыл алат, машинаны тапшыралы. Өттүк таможнядан аман эсен. Суу алып албаса болбойт самолеттун ичине, кофе ичкенге болбойт маган. Момундай жерден алат бутылкаларды, момундай даамы жакшы болду экен. Эми азыр көрөбүз. Нормальный вода. Мына Сарасотанын аэропорту. Сарасотанын аэропорту баягы мурун биз 2 ай, 3 ай жашап кеткен аэропорт, кичинекей. Самолетко отурдук. Ушуну менен Нью Йорктон кездешебиз. Нью Йоркко келдик жаңы эле. Нью Йоркко 22 жыл мурун келген. Мурун, 22 жыл мурун окууга келгенбизде 2 ай жашап кеткен. Эми хаб катары келдим колдонгонго. Стамбулга саат 6:30да, 6:55те учам. В общем, 5 сааттан кийин ground transportation менен ылдый түшүп, анан эмеге барат экенмин, турецкий авиалинияга. Язык до Киева доведет дегендей, терминал 1 кайда десем, улам улам айтып берип атышат. Ал особо эмелер деле, белгилери деле жок, но адашпайбыз, кудайга шүгүр, англисче билебиз. Адашып кетсек, кыйкырабыз жардамга деп, жардамга. Баса, бул рюкзагым алып алганым сонун болду, эки колум бош. Мына асынып алгам. Жаш кары дебей, рюкзак көтөргөнүбүз сонун болот. Мына могу жака келип, алдын ала эме регистрация кылса болот да. JetBlue дейт. Кайра бияк тышка чыккан жер. All gates дейт, all gates, all terminals. Тетиги лифтке түшүш керек экен, ошол өйдө алып барат экен. Мына терминалда, мына мен кайсы жактан келип, мен бир жерде тетияктан келип, анан биякты карабай калыптырмын. Көрдүңөрбү, надо быть очень осторожным. Мына все терминалы деп атат. Могу жактан азыр чыгабыз. Жоголуп кете жаздадым. Мына момундай жерге келип, уже регистрация кылса болот да. Мына кайсы тилди тандайсың, испанский, французский деп. Эмне, boarding pass деген жанакы эме да, билет, ошону эметесиңби же жанакы чемоданга билет эмеспи, ошол керекпи? Бул жерден паспортуңду ичине киргизе коюп, анан чыгарып берет да. В общем, ушундай интересный нерселер бар. Speak English? Most, not everybody, but a lot. All right, this is us. Across the terminal would be. Мобу жолу аябай жүдөтүп атат. Буюрса, Кыргызстанга барганда жакшы жолук алып, ушу жолукту салынганда да үйрөнүп келем го. Терминал 1 керек бизге. Азыр кайра проверкадан өтөбүз, кайра мага билет чыгарып беришет да. Билетим жок Стамбул Бишкекке чейин. Мына мобу жеңге келет экен саат 4тө, только азыр эрте экен. Мына турецкий авиалиния 4тө. Ага чейин убактым бар, тамак ичип келейин дедим. Тетиякта эме экен, ар кандай эмелер, столовыйлар. Тигини азыр сейчас пойдут кушать. Тигини чай, китайский, Данкин толтура экен да. Все, ребята, давайте. Так, кайда чыгам мен эми? Эки, бул канчанчы, үчпү? А, фуд корт экен, үч. Мына фуд корт. Окуганды билиш керек. Мына китайский экен. Китайскийден жебейбиз, Макдональд жебейбиз, бизге халал керек. Кандай кылабыз же, туугандар? Мындай донатстардан жесек деле болот. Такос дейт. Эми биякта халал болбосо керек. Тетияка барып көрөлүчү. Тетиякта chicken дейби, эмне дейт же, ал жабыкпы? Ассаламу алейкум. Is there any halal restaurant No, I here? was also looking. I just had a donut. Oh. I was also looking. I wanna Ask someone, ask halal, they were like rude to me. I wanna eat some kind of rice, chicken, but there is chicken something Nothing over is there. halal. I That's also, I asked. They said, you know, I don't know, they want to tell me or what. Wow. I don't I'm know, very it's hungry. Yeah, there is a chicken. I want to give it a try. Let If it is, then I will. Yeah, let me find out what is over there. Pizza, meatball. I don't think so. It's very Okay. Китайский экен. Биякта эмне бар? Пицца дейт. Надо что-то кушать. Вот здесь. Hi. What do you have? I'm Muslim. Oh, we don't have halal. Not halal, but the chicken, any chicken. We have halal food. What is rice pilaf? It's just this rice. What is inside? Some vegetables, rice, And no meat, no chicken? no meat. Oh, okay, so I have to order separately, right? The meat? This, I mean, yeah, the meat, the chicken. It comes all with vegetables, right? Yeah, with rice. This is just rice and vegetables. If you want chicken, you could do rice with chicken. It comes with the spicy boneless or orange What about that rice with the chickpea curry? It's this rice with this curry. Oh, okay. No chicken either. Oh, okay, got it. Okay, I'll come now. There is another Muslim lady over there. Let me see. В общем, мен картошка фри бир аз жедим. Анан фанта ичип алдым да, кичине эме болоюнчу деп, кичине сергейин деп. А тигил эме экен, индианка, эмеде, Южный Африкада жашайт экен. Южный Африканский республика бар го, ЮАР деген, ошол экен. Тиги атам заманында эле эме, предкилери, чоң аталары Индиядан келип, ушул жерге туруп калган экен. Бул агаяга эжемди көргөнү келдим дейт. Ал деген только халал жейм деп болбой койду. Анан мен ошол эмесин жедим, акырынкыде курсагым ачып кетти. Анан ошол кичинекей эле эме картошкада эмне күнөө эми, ошондон жедим, french fries. Анан мына өзүмдүн печеньемди жеп отурам. Тиги келин кетти, анын эмеси. Терминалы башка экен, ал уже бир сааттан кийин учат Огайога. А мен болсо азыр дагы бир саат отурам дагы, анан регистрация башталат, и все, Стамбулга учам. Стамбулдан көрүшөбүз.